Айландым мен өзүңө, өзүмдү карайм күзгүдөн. Баш ийбей сенин сөзүңө, сүзүлүп барам жүзүңө, жүзүңдөй ширин. Кандай пландарың бар? Пландарым деле жок. Кышлар деле таңып келди. Кээ ойнобойт, эскерип көздөрүң, мага жагат кара маза көздөрүң. Мен сени сүйөм, мен дагы эле сени сүйөм. Кечеги бозок боз балай, әке болгон ай. Сөйте тура арманга жетүүгө деп ойлайтын согуш чактар кайда? Беу. Экран артында көрүп жаткан биздин сүйүктүү көрүүчүлөргө салам айтабыз. Адаттагыдай эле Медиа Ордо YouTube каналы сиздерге дагы бир талантты тааныштыруу алдында турат. Бизге бүгүн алыстан ат арытып, Талас жергесинен бир кичинекей сонун талант келип калды. Ким деп турсаңыздар, Мурат уулу Жаныбек деген биздин ушунчалык таланттуу, мыкты, буюрса, келечекте бычакка сап боло турган жигиттерибиздин бири болот деген ишеничтебиз. Бул конокту каршылап алалы. Кандайсың? Жакшы. Бишкекке качан келдиң? Кечээ күнү. Эмне себептен келип калдың? Телеканалга чыгарабыз дегенден кийин келдим. Чыгарабыз десе, аябай сүйүндүңбү? Ооба, өлө эле сүйүндүм. Өлө эле сүйүндүңбү? Анан азыр биздин көрүүчүлөр бул таланттуу жигит ким болду экен деп аткан болуш керек. Өзүңү кененирээк тааныштырып өтчү. Канча жаштасың, канча бир туугансың? Атым Мурат уулу Жаныбек. Талас областуна караштуу Шекер айылында жашайм. Төрөкул Айтматов орто мектебинде окуйм. Канчанчы класста? Төртүнчү класс. Төртүнчү класста, э? 10 жаштасың ошондо, э? Ооба. Канча жашыңан бери ырдап жүрөсүң? Канча жашымдан? 6. 6 жашыңан бериби? Ай, башында кандай ырларды ырдачу элең? Башында көбүнчө кыргызча ырларды ырдап, алардын баарын унутуп койдум. Азыр унутуп койдуң баарын, э? Мектепте ырдайсыңбы? Жок, ырдабайм. Койчу, так ырдабайсың мектепте, э? Мугалимдериң айтпайбы ырдап берчи деп? Ырдап берчи деп айтат, бирок ырдабай койчумун. Эмне себептен уяласың мектептен? Мектептен уялып ырдабай койчумун. Азыр, мисалы, сени каналдар тартып атпайбы, анан баргандан кийин сен барып тартылдың го, ырдайт экенсиң го, ырдап берчи десе, эмне дейсиң? Ырдап бермекмин. Ырдап бересиң? Ооба. Буюрса, э? Бүгүн биздин студияга кандай ырлар даярдап келдиң? Байландым, эске түштү, мен сени сүйөм, ностальгия. Бул ырларды канча болду жаттаганыңа? Канча күндө жаттадың ушул ырларды? Буларды мен көптөн бери эле ырдап жүргөм. Айылдан, үйдөн ырдап көнүп калгам. Негизи өзүң интернеттен карап, жагып калса эле ырдап жаттап аласыңбы, э? Ошентип жаттайм. Ошол жаттаган ырларыңдан азыр бизге ырдап бересиңби? Ырдап берейин. Кайсы ырды ырдайлы? Байландым деген ырды ырдап берейин. Ооба, бизге жардам катары гитара черткен байкеңди чакырып алалы, э? Келиңиз. Белек кимге жакпасын? Остор дүкөндөрү тармагынан жаңы жылдык акция. Мыкты Vivo смартфонун тандап, кепилденген жаңы жылдык белекке ээ болуңуз. Белекке ноутбук, колонка, кулакчын, смартфон, дагы башка көптөгөн буюмдарды беребиз. Эң сонун жана эң башкысы убагында. Жаңы жылга карата салттуу түрдө белек үчүн Остор дүкөндөрүнө. Байландым мен өзүңө, өзүмдү карайм күзгүдөн. Баш ийбей сенин сөзүңө, сүзүлүп барам жүзүңө, жүзүңдөй ширин. Көрбөдүң бирин сага окшоп. Мен баягыдай тескери жүрөм. Көздөрүң мага жагат кара мончок көздөрүң. Сен тарапка кайра көздөдүң. Кызганычтан кете берем өзгөрүп, көңтөрүп, төңкөрүп. Эшикте суукка мен өрттөнүп, көздөрүңөн улам улам жаш төгүп, өзүмдүкүн бербей турам көгөрүп. Жок, жок, сени түшүнбөдүң мени. Болду эми, сага такыр ишенбейм деди. Ортобузда боло берет мейли. Меники үчүн сеники тура дейби, кучакташып сейилдеп. Сарсанага баатың эбеймин, курсагыңды тойгуз деймин, тобуруңду эркелеймин, эй алолугум сезим кезилдеймин. Турат кулактарың делдейип, шаракам селдей, жылуу желдей, бири бизге байланып эми кантип килдейм, эч кимге бербейм. Кечкирди издейм, берибиз бирдей, издей берем издердей. Байланып мен өзүңө, өзүңдү карайм күзгүдөн. Баш ийбей сенин сөзүңө, сүзүлүп барам жүзүңө. Жүзүңдөй ширин көрбөдүң бирин. Сага окшоп мен баягыдай тескери жүрөм. Көздөрүң мага жагат, кара мончок көздөрүң. Сен тарапка кайра көздөдүң. Кызганычтан кете берем өзгөрүп, көңкөрүп, төңкөрүп. Эшикте суукамын өрттөнүп, көздөрүңдөн улам улам жаш төгүп, өзүмдүкүн бербей турам көгөрүп. Үйдө сен канчанчы баласың? Үчүнчүсү. Үчүнчүсү, э? Эң кенжеси. Эң кенжеси. Ай, үйдө эркесиңби? Жок, анчалык эрке. Жок, уялбай айта бер, эч ким жок, экөөбүз элебиз, айта бер. Жок. Мектепте кандай окуйсуң? Жакшы. Канча баа аласың? Канча деген бааларды? 5. Жалаң 5ке окуйсуңбу? 5, 4. Ой, молодец. Анан жана ырдап атпайсыңбы, ошол ырларды каяктан жаттап аласың? Мен кыргызчаларды билчүмүн да, казакчаларды интернеттен көрүп жаттап алгам. Өзүң эле жаттап алдыңбы? Ооба. Кыйналган жоксуңбу? Жок. Сен жана ТикТокко чыкты го видеоң, ошону кантип тартып калдыңар, ким тартты? Менин эң улуу акем ырдап берип койчу, жөн эле тартып коеюн деген. Анан бияка чыгармак эмес ал. Анан чыгаргандан кийин, көп эл көргөндөн кийин сени чакырып атат, кел бияка деп, келдим. Комментарийлерди өзүң окуйсуңбу же окубайсыңбы? Окуйм, көптөрү. Эмне деп жазышты? Молодец. Сүйүндүң менен? Ооба. Бияка каналдарга чакырып атат десе, кандай болду сезимдериң? Барайык, барайык деп эле акелем ушинтип баргым келип атат эле деп. Өзүң дагы ошентип шаштыңбы, э? Ооба. Сүрөтүң гана көлдүн жээгин бойлогон, ар бир мүнөт мени сүйүп, мени ойлогон. Сүрөтүң гана толкун менен ойногон, күлкүң гана шыңгыр булак, мен сүйүп тойбогон, мен сүйүп тойбогон. Ошентип мен уктап ойгоном, мен сени сүйөм, мен дагы эле сени сүйөм. Мен азыр жаштыгымдын асказосун айланып жүрөм, кете албай жүрөм. Мен сени келет деп жүрөм, ыра көрбөй сени башкага, кыя албай сени башкага. Мен сени сагынып күтүп жүрөм. Сөздөрүң гана мени чепсиз байлаган, балыкчынын шамалындай жүзүң аймаган, эй, жүзүм аймаган. Ошентип мен уктап ойгоном, мен сени сүйөм, мен дагы эле сени сүйөм. Мен азыр жаштыгымдын асказосун айланып жүрөм, кете албай жүрөм. Мен сени келет деп жүрөм, ыра көрбөй сени башкага, кыя албай сени башкага. Мен сени сагынып күтүп жүрөм. Сага кандай ырлар жагат негизи? Мага казакча, кыргызча. Казакча, кыргызча, ошол ырларды ырдап жүрөсүң, э? Ырчыларданчы? Ырчылардан Нурбек Атабеков. Дагы? Ушуларды деле тааныйм экен. Мирбек Атабеков, мисалы, сени көрүп калып, мага кел десе, эмне дейт элең? Мага жолугуп кет десе? Барып жолугуп. Сүйүнмөксүң? Ырларын жаттап. Ырларын жаттап, э? Өзүң кандай кыялданасың? Буюрса сахнага чыксам деп ушинтип кыялданасың? Ооба, сахнага чыгып. Элдердин алдында таанымал болуп кетсем деп. Элдердин алдында ырдап атсаң. Ошентип таанымал болуп. Ата энеңе кандай кызмат кылгың келет? Ата энем ак сүтүн актайм, күлдүрүп, жыргатып, кийим алып берип. Белектерди алып берип. Концерттерге чыгып. Концерттерге чыгып. Кандай аспаптарды ойногон жагат? Гитарадабы же комуздабы? Гитара. Гитарада? Ооба. Үйрөнөйүн деп атасыңбы? Жок, үйрөнө элекмин. Азыр үйрөнө элексиң, э? Хай ай ай хай, сырларынан кет айга, тамаша биздин ностальгия. Кайдасың, тәтті кездер ай? Хай ай ай хай, каламдан таусылмайтын сүйе, тамаша биздин ностальгия. Кайдасың, тәтті кездер ай? 93 пен 94, 95-ке өскенде, 96 жетімі бастарынан кешкенде, 98 тоғыздар бастауларын кешкенде, сол шақтар қайда? Күндіз түні асықпен кешке сега ойнайтын, бия бия перизат витаминге тоймайтын, сөйте тура арманға жетуге де ойлайтын, соғыс шақтар қайда? Беу. Мектепте кайсы сабактар жагат сага? Кыргыз тили. Кыргыз тили жалаң 5 аласың, калгандарычы? Кээде 4, кээде 5. Досторуң барбы? Көп. Ким деген досторуң бар? Бекзат, Арлен, Баяман. Алар менен ойнойсуңарбы? Ооба. Эмнелерди ойнойсуңар? Оюн, көбүнчө чүкө ойношот алар. Ай, дагы деле чүкө ойнойсуңарбы? Айылда ойношот алар. Телефон көп карабайсың? Жок. Ыр жаттаганда эле карап коесуң, э? Ыр жаттаганда карап, ыр угуп. Чүкөдөн башка дагы кандай оюндар жагат сага? Футбол оюну жагат, футболго кызыгам. Мектепте ойнойсуңбу? Ооба, кээ бирлери ойной албайт, кээ бирлери ойнойт. Сен жакшы ойнойсуң, э? Ооба, жакшы ойнойм. Волейболчу? Волейболду кезинде ойнотуп коет. Чоңойгондо ким болгуң келет? Ырчы. Дагы башка? Дагы футболист. Футболист, анан ырчы болгуң келет, э? Ооба. Ол кезде бәрі тәтті еді ауылда, ауылда. Көшенің заңы қатты еді ініге, бауырға. Жиналушы едік топ болып далаға, далаға. Ал қазір кеттік жоқ болып қалаға, ай, қалаға. Уақыттар зулап жарғадай, көшеде қалған жолдар ай. Кешегі бұзық бозбалай, әке болған ай. Балалық шаққа шегінсек, ғашық боп қайта келуші. Кешегі сұлу қарындас, бүгін келіншек. Жаныбек, бизге келип бергениңе чоң рахмат. Сенин ырларыңды угуп сүйүнүп калдык. Аябай сонун ырдайт экенсиң. Буюрса, ата энеңи сыйлаган, урматтаган, эң негизгиси талантың ташкындаган биздин мыкты жигиттерибизден бол, э? Сиздерге да рахмат, мени чакырып ушинтип тартканыңыздарга. Дагы келип турасыңбы чакырсам? Ооба, келип турам. Кандай ырлар даярдап келесиң? Дагы көп эле ырларды даярдап келем, жаттап. Ооба, буюрса, келгениңде байланышабыз, э?